Мен каршы добуш берген жок, мен чыгып кеттим. А, чыгып кеттиңиз бе? Эмне себептен дегенде, каршы добуш бергенде туура маселе, макул деп добуш бергенде туура маселе. Мен кагаздар менен таанышпасам, жагдайды жакшы билбесем, эмне кылайын? А бирок маалымат каражаттарында, соц тармактарда айга атышып көрүм болуптур деген сөздөр айтылып атат. Эми мен бир деген суранат элем да, бир маалыматты жайылтардан мурда, бирөөнүн айыптардан мурда бир текшерип койсо жакшы болот эле. Мына араңыздарда мен кечээ Азаттыкка ыраазы болдум, бир гана Азаттык жазып чыгыптыр. Нурис Кадырбеков чыгып кеткен депчи. Бул эми кош көңүлдүүлүктөн эмес, билбегендиктен, маселени түшүнбөгөндүктөн. Ошого айтып атпаймынбы, мораторий болсо бир 4-5 жылга ар жага жылдырып туралы. Эгер туура болсо элди да ынандырса болот, эл да ак баасын берсе иш жеңил кетет. Кворумга канча адам керек эле, канча депутат? Менимче 8 адам болсо кворум болот. 7 плюс 1 да. 7 плюс 1 болсо, 7 плюс 1. Анан менден кийин кворум болду болбоду билбейм. Анткени мен бир аз калдым да, суроолорумду бердим, тактай турган маселелерди тактадым, сунуштарымды айттым. Анан мындай жагдайда карап анча ичим чыкпады, ошон үчүн ичип кетишке туура келди. Жанагы айтылган протоколдор менен тааныштыңыздарбы? Кечээ келишимдин долбоорун алып келди, ошол чашканы кемпир абат пайдалануу боюнчачы. Эми бул принципиалдык түрдө, эгер буга кол кое турган болсок, эми эле тең эле кемпир абатты Өзбекстанга таандык деп таанып калышудай болуп атабыз да. Ошон үчүн бул шаша турган маселе эмес. Мен эч кимди айыптабайм. Чек ара маселелери өтө оор. Мен түшүнүп атам мамлекет башчысын. Переговор деп коет, өтө кыйын. Мен дипломатиядан келген адаммын. Абдан кыйын маселе. Ошого баягы жаны ачып атат да, бир топ иштерди кылсак эмнеге муну көрүп атат депчи. Бирок албетте канча бар болсок деле эң башкысы адашпаш керек. Башка чечимден адашсак кийин келсек болот, бирок бул чечимден адашсак кайра келе албайбыз. Бул орту толгус бир кемчилик болуп калат, эгер кемчилик болсо. Ошон үчүн шашпаш керек. Мен жакшы ниет менен айттым мунун баарын. Мен ал комитетте эмесмин, мен толугу менен тааныша элекмин. Палатага алып келгенде толугу менен таанышып, эсле туура эмес болсо мен өзүмдүн каршы болсо каршы добушумду берем, эсле туура болсо макулдук добушумду берем да. Кемпир абат боюнча өзүңүздүн позицияңыз бар да жеке, э? Эми кемпир абат боюнча бүгүнкү күнү ар кандай айтып өкмөт тарабы бөлөк бирди айтып атат. Элдер эми көпчүлүгү көпчүлүк эмеспи, сиздер дагы билбейсиздер, мен да билбейм да. Ошону мисалы үчүн мен өзүм дагы кемпир абатты барып толугу менен көрүп, мурда кандай экен, келишимдер кандай болгонун көрө элекмин. Палатага алып келгенде ошонун баарын карап, анан өзүмдүн добушумду берем да. Кемпир абат боюнча бул баягы чоң маселе болуп атпайбы? А бирок бүгүнкү күнү чогуу башкаруу маселеси бул өзүнчө, бул эч кандай чек арага тиешеси жок, баягындай денонсация, демаркацияга тиешеси жок, бирок ошол менен купе бир пакет менен келаткан нерсе. Негизинен жалпысынан караганда албетте буга чейин эгерде биз башкара албай жүрсөк, аны чогуу башкарган бул туура эле. Бирок мен айтып кетчү нерсе, эгерде ушунчалык эле СП түзүп атсак, любой СПнын, любой предприятиянын, любой ОСОло эмне болот, анын баласына бир отулуш керек да бир нерсеничи. Мен ушул жерде калып кетет элем, 50-50 башкарууну киргизип аткандан кийин платинаны дагы, сууну дагы, мүмкүн келсе жерди дагы ошол балансына отуруп койсок бүт маселе чечилет эле да, жана чыгыдын баардыгы токтой беле деген өзүмдүн ушундай жеке ой пикирим бар да. Эгер чынында эле буга чейинки документтерди карап чыгып, жана 60-жылдардан бери башталат экен, эгер чынында эле бул кемпир абат биздики болсо, анда албетте бербеш керек. А эгер чынында эле жанагындай союз убагында эми бир чоң мамлекет болгондон кийин бир саясат жүргөн, ошол убактагы мындай алыш бериштер болуп, жанагындай алар бизге канал салып берип, биз болсо аларга жанагы ошол суу толтурган суу сактагычты берүү деген мурдагы келишимдер бар болсо, ошонун аткарылышын талап кылыш керек. Азыр биз көчөгүн аграрный комитетте кемпир абатты иштетүү боюнча гана документти көрдүк. Аны берүү эмес, кемпир абат суу сактагычын эки өлкө кандай иштетет биргелешип, ошону гана карадык договорду. Ал жерде жазылган нерселер боюнча мурункудай эмес жакшы нерселер жазылыптыр. Кемпир абат өткөрүп берүү эмес, кемпир абат суу сактагычын иштетүү боюнча эки өлкө арасында комиссия курулуп, ошол комиссия иштеткен мындан ары. Алар 90 күн визасыз кире алат экен. Мисалы 1 миллиард 900 миллион суунун ичинен 300 миллионду Кыргызстан колдоно алат экен. Балык кармаса болот экен. Ар кандай нерселер бар экен, жакшы нерселер. Анан мунун жанакы кемпир абаттын Кыргыз тарабында азыркы турган тарабын зым менен тозгонго, зым эмес, механический тозмолор менен тозгонго болбойт экен. Ошонун баары жазылып туруптур. Бул кемпир абатты берүү эмес, кемпир абатты колдонуу боюнча.
Мен буга макул болдум. Мен айтып атам, азыр ушул тууралуу комитет колдободу, сиздин көзкарашыңыз кандай? Эми азыр чек эмес, просто кемпироват суусун биргелешип башкаруу боюнча келишимди колдоду. Сиз кандай пикирдесиз? Мындай деп, менин пикирим пока биз жаш ойлонушубуз керек. Бул мына эмне болуп атат? Азыр бир өзүм эмне эмне айтсам туура эмес болуп калат. Кичине убакыт бериңиздер, а? Кагаз түрүндө көрөлүк, башка нерсе. Бардыгы эмнеден плюсу дагы бар, но минусу дагы бар. Ошону караш керек. Агар минусу көп болсо, биз ошону айтып эмне кылыш керек. Агар плюс дагы болсо, биз ачык айкын айтыш керек. Мен ошо башында эле айткамын, чек ара маселеси бул чечилиш керек. Айрыкча биз эгерде биз мындай кошуна мамлекеттер менен чек арабызды чечпесек, мына жыл өткөн сайын мына геосаясий абал оорлогон сайын бул маселе өтө курч мүнөзгө ээ болуп өтө көп курмандыктарды алып кетип атат да. Мына ошол курмандыктар болбош үчүн, дагы ортодо мындай чыр чыгып кетпеш үчүн биз чек ара маселесин чечүү бул бүгүнкү күндүн эң зарыл маселеси болуп турат. Айрыкча мына Өзбекстандын президенти Мирзиёев мына биз менен мындан ары бардык маселелерде чогуу болойлук, бардык региондук маселелерди чогуу чечелик, жалпы альянс түзөйлүк, бардык багытта альянс түзөйлүк деп мынандай кадам таштап ушул маселени чечейли деген чечимине мен кошулам. Биздин бийликтегилердин дагы ал кемпироват боюнча кандай эмелер бар, ал бизге так даана материалы келе элек. Бизге эгерде булар чечим чыгарып, эгерде кол коюп туруп келе турган болсо, комитет колдоп берсе, биз палатада карайбыз. Палатада ар бир статьясына өтө тыкыр көзөмөл жүргүзөбүз, карайбыз. Мына ошондо анан анык палатанын баасы берилет деп ойлойм. Каршы элдин пикири эске алынышы керекпи? Бизде бийлик элдики, конституцияда бул баса белгиленген. Элдин пикири сөз эмеге алыныш керек, эсепке алыныш керек. Элдин пикири каралат. Мен президенттен дагы, биздин бийликтегилерден дагы аябай үмүт кылам. Элдин пикири каралыш керек. Кемпировод боюнча мен эч нерсени айта албайм. Эмне үчүн дегенде биздин комитеттен өткөн жок. Биринчиден жогорку кеңештен өткөн жок. Менде толук маалыматым жок. Ошон үчүн мен бирдеме деп айтсам азыр ашка чепкендик болуп калат да. Жеке позиция айта албайсызбы? Жеке позицияны деле мисалы муну баардык кагазды көрүш керек да. Биз анан кийин мен мисалы популист эмесмин да. Жөн эле анан кийин көчөдө тиги айтты эле, бул Маша же тетя, бул Даша бирдеме деп айтты эле деп анан кийин жана калган болбойт да. Биз мыйзам чыгаруучу орган болгондон кийин биз мыйзамдын негизинде гана сүйлөшүбүз керек да. Мыйзамдын негизинде гана алып барышыбыз керек. Ошого жараша өзүбүздүн оюбузду, кайчы пикирибиз же түспү, ошону айтышыбыз керек. Мен азыр бирдеме деп айта албайм. Жарандыкта позициямды, өзүмдүн оюмду да как депутат катары да айта албайм азырчы. Көрмөйүнчө. Эми биз айтып атпаймынбы, бизге көрсөтө элек эч кандай документтерин. Эми регламент ушундай экен, комитеттин мүчөлөрү көрөт экен да. Анан биз көрө элекпиз. Кайсы эмеде пикирлер боюнча? Мен эч качан укканым боюнча айтпайм да. Мен юристтин уккан нерсени айтпаш керек, карап көрүш керек да. Документтер келсе, кудайым буюрса, анан өзүбүздүн позициябызды айтабыз сөзсүз түрдө.